Иә еаэб келишиминин алкагында орусияда 17 жети кыргызстандыкка пенсия чегерилди социалдык фонддун маалыматына караганда эки миң жыйырма биринчи жылдын биринчи январынан тарта евразиялык экономикалык биримдикке мүчө мамлекеттердин жарандары аталган биримдикке кирген өлкөлөрдө иштесе аларды пенсия менен камсыз кылуу жөнүндө кірді бұл кирди бул келишимге ылайык кыргызстандын казакстандын россия федерациясынын армениянын жана беларустун жарандары иә еаэбке мүчө башка мамлекеттин аймағында иштеген же башка ишмердүүлүк менен алектенген ендіктен пенсия ала